Улам Кадыр акеден жакшы бир ат чыгып атат. Баасы жөндүү болот, туугандар. Өзү түбү Ноокендики экен, анан башка жака барып келген окшойт ат, а? Ооба. Кайсыл жактарда жүрүп келиптир бул? Аксуда жүргөн экен. Аксы. Ооба, биз ам через бирөө аркылуу алдык да мунучу. Ошо адам толук маалыматын бере албады да. Билгендер болсо жазып койсун каерде киши. Ноокендин аты экен түгү деди. Анан толук бере албады маалымат. Мен мындан бир 2 жыл мурун бир ат колума келген эле да. Ал ошо оригинал Жаныш балбан чапкан Чакирдин баласы болчу. Бой жагынан эле бул бийиктик кылат экен, чоңдук кылат экен, бирок копия экен да. Окшош. Бар жок окшош экен. Эми аныктап айтып бере албагандан кийин мунун урук дегенден алысмын. Кыйын да. Ооба. Окшош экен болгон. Биз Тааныгандар болсо эми жазып койт эми бул ат деп. Бир жыл үйүргө коюп, Шамалсайга кетти эле. Азыр ошол жакта. Кече күнү Алды. Бирөө ошону кайра алдырып бер деди эле, эч сатпайм, дальше үйүр коем деди да. Бул да 3 жыл үйдө жүрүптүр. 3 жыл үйүрдө жүргөн. 3 асый, жаңы эмес жүрөт экен. 3 асый. Бою канча бар мунун? 1.55 чамалуу да. 1.55 чамалуу. Ооба. Мына, Үстүлөрү эми өтө толук ат. мына, туугандар. Чи анан Улагычы? Улагын ошо бизге биз алган бала айтты, улагы жакшы экен деди. Анан ошого мен алдым эле ат кылам деп деди. Анан биз муну көрүп жактырып эле, анан бер десем сатты да, пайда бердим дагы. Сиз өзүңүз салып көрдүңүзбү? Жок, биз сала кечээ. Салып көрбөдүңүз, э? Жаңы эле келипти. Бул жака бир бастырып жылоолорун көрсөтчү. Мына. Алдыга карап ынтылып атат. Улак кирете улак. Жаныбар чачырайт экен. Ооба. Мына. Бул ат Ноокендин кимдин аты болушу мүмкүн? Бизге маалымат калтыргыла комментарийге, туугандар. Таанымал экен муну. Мунду ал экен. Арканкы эки туягы ак. Мына, бою 1.55. Келип тартып ала бересиңер. Аттын көрүнүшү тунук экен. Тону таза. Буту колу деле таза экен. Анан, Уламкадыр аке, чабып көрүп алып кетсе болобу? Салып көрө берсин, биз деле салып көрбөдүк. Акчасы дагы эми жөндү эле чыгарам дедиңиз, канчага коесуз? 250 миң. 250 миң. Өтө жакшы баа. Салып көрүп алганда жакшы да негизи, эми кирип берген болсо жакшы де. Ооба. Бир кой берип койчу ошол жерден. Мына, салып көрүп алып кетесиңер. А, жаныбар. Мына, көрүнүшүнөн ар бир эле инсанга жаккыдай ат экен. Тону таза ат да, кысала карачы. Сынган, сон. Бери бастыргын, путу колун көрсөтөйүн. Болду ушундай топто. Кабагы, жагы, тумшугу, көзү, моюну, көкүрөгү, буттары, арт жагы. Мына, эч кандай шишек байкалбайт. Уламкадыр ака, телефон номерди айтың. 708 менен 31 90 89. Үйдө болуп атат, а? Үйдө болот. Келип көрүшсүн, жактырышсын, а? Жакты минип көрсүн атты. Мына. Текшерсин. Бир айдан кийин уже үйүр сезон келип Үйүр атат. сезон башталат. Үйүргө койсо эле жакшы ат да, кара, сонун ат. Сындары, түсү деле бар жогу келишкен аттын. Азан дагы айтылып калды. Биз токтотобуз. Соодаңызга береке болсун анда. Рахмат. Келип алып кеткиле, урматтуу көрүүчүлөр. Карагыла жылоону.